27, 2022 бюджет менен аткара бересиңер, а 300 да бекитип калыптыр деп, ошондой деген. Азыркы эми быйыл 605 000 менен бекитилдиңиздер, а, Жамал эке? Ооба. 605 000 менен. Анан мен дагы бир жай комитеттин быйылкы 23-жылдык отчетун берип койсом болот да. Жок, азыр пока эмен биздин бияк бүтсүн, анан просто. Болупчу. Бул жерде мына аппаратка 350 000 сом каралыптыр. Анан эмеде экономический вопрос маселелерге 210 000 сом каралган, коммуналдык кызматтарга 30 000 сом, мына ит атууга каралган. Анан билим берүүгө 94 100 каралган. Биягын окуп да жатсыңар. А бул жерде мына расчетун көрсөтөйүн мен сизге. 200 000 эле аппаратка каралып атат, мына ремонт үчүн, текущий ремонт бар. А 50 000-и бул жерде отопительский системага 50 000 коюпмун, бирок ол остатка болуп өткөн, былтыркы жылдан быйылкы жылга 50 000 өттү. А бул жерде мунун 50 000-и мына Бишкек, Исток. сапардан алып чыгымдарга кетип, могул жерде 350 000 каралып туруп, бизде 200 000 эле калып кетип атпайбы мына жерде. Анан баягы өзү айтып аттыңыз да. Сиздер 684 000-ди бөлүп берип атабыз деп атасыздар, бул жерде мына экономический чыгымдарга 210 000 кетип атат, коммуналдык чыгымдарга 30 000 сом кетип атат. Сен немени айт, расходун айт бизге. Ошол расходун 684 айтып 000 чыкпайт. атпаймынбы? Коммуналдык сапардамалык чыгымдарга 50 000 сом коюппун, отопительный системага 100 000 кое бергенсиздер, 50 000-ди коюп туруп, ушуну өткөрөм деп Баатыр аке өтүшүп кетип атат. Ана 80 000 сом немеге коюлуп атат? Смета проект жасоого 180 сом, 180 000 сом кеттиби, 30 000 сом ит атууга кетип атат, 210 000 сом кетип атат. Ошону билем деп атабыз. Иш бүткөнү жакшы, бирок каяктан болду, кандай болду, ошону сурап атам. Эми жанакы Эмне таза бар? Текущий ремонт. Анан мында дагы А буга, Батыр, өзүң айтып кетсең, 50 000 сом биринчи жыл башында баягы таза сууга тазалагансың, э? Март айында неме кылгансың, кыш мезгилинде 50 000 сомго, э? Январь ичи полный эме болду го. Вот. Анан 31 000 канчага анан бир неме алдыңбы, труба? Ошол 50 000-ге биринчи труба алып келинген, полный эме кылынган. Кийинки акчага анан баягы тазалоо иштерге кызмат акысы. 87 000 сом акча кеткен да ошого. 37 000-дин канча бар ошондо? 50 000 Бюджеттен. Анан кийин 37 000 баягы труба алууга неме кылгансың. Полиэтиленбу эмне, бир кара труба алам деп неме кылгансың да. 37 000 кайсы акчадан болду ошондо? 87 000 Азыр сом бөлүп алган. Биз мисалы үчүн планга киргизген иштерибиз бүтпөдү көбү. Анан пландалбаган иштер бүтүптүр да. Жок, буларга Бизден мына көпүрөктөргө, цементке ак неме бөлгөнбүз. Защищенный өзүбүздүн статьябыздан неме кылып, Жакшы. резервный фонддон карап неме кылып бердик. Жакшы. А эмне үчүн пландалган иштер бүтпөдү да? Цемент боюнча көчөдөгүлөрдү чыкпай койду. Жок, чыккан менин проблемам эмес. Жок, ошол цементи турат. Манабы быйыл Ал уюштурбайсыңбы ошолорду? Ошону А ошолорду эмне уюштурбадык? дедик. Неге уюштуруп бүтүрбөдүк? Быйыл серкеген болсо жазда. Кайтарып алып кеткен болсо Үч жол жолу бересиңер. адамдар чогулттум. Завод неме? Завод эке. Үч жолу адамдар чогулттум. Үйүмө кирип чыктым. Жалган болсо айттым, көчөнүн этегинде көрүп аттым ошол жерде. Мен көргөндө результат жок болуп атпайбы? Жок, адамдар чыкпаса мен өзүм кылайын. А цемент алып келип таштап коесуң көпүрөктүн жанына, мына кылгыла деп. Тем более 3 тонна цемент жетпей атат. Ол келип куйганга баягындай болбой калды. Анан мен ону өзүм токтотуп койдум. Азыр куйсам бекер үшүрүлүп кетип, дагы мындай. Бул ошондой ошол 12 тонна цементти 34-дү алдын алуу боюнча, ошо жээкенин бекемдөө боюнча коюлган да. Жок, мага цемент тийген маалда тоң кеткен. Сеникин алдыга 2 тонна дегенбиз. 2 тонна немеде турат. Мына Достук көчөсүнөн кийинки Жээнбаев, Азим, Кааров, Алым 10 күн көчөсү, келгендечи. Эме көчөсү, Мага айтылган маалда да 2 тонна цемент берилди, мага айтылган маалда уже. Уйман көчөсү, Абдилла көчөсү, анан Маканбаев көчөсүдөгү көпүрөктөрдүн асты түшүп турат да, үч күндө мындай коркунучта турат. Катуураак эртең жазга кичине жибип болгон мезгилде чоңураак техника менен техника өткөн болсо, ассалому алейкум, 400 000-ге түшөсүң да, гарантия да. Ошонун алдын алып коелук, мыяга бөгөт салып коелук деп бөлүнгөн акча да бул. Анан мынабу ортодогу сел түшкөн неме, Нурлан Эмил көчөсүндөгү плита. Канчадан бою? Биз бөлгөн акчада 12 тонна цемент, плита 33 центнер. 2 тонна? 12 тонна цемент, 12 тонна цемент. Канча? Алты көпүрөгү? Вообще-то аварийный состояниядагысына карап, ошого коюп берген элек да, алдын алып коелук, кийин эртең маселе болуп. Анан, төрага, Нурлан Эмил көчөсүндөгү плита. Биз заводдон жаңы плита, массовый плита неме кылганбызбы? Акча бөлгөнбүзбү ошого? Ооба. Суу боюнча. Кана. Мына тендерге ким катышкан? Тендерге ушул көпүрөк эките плитадай эле жазылганбыз да биз. Бул жерде көпүрөнү оңдоп түзөөгө деп туруп 45 000 иштелип туруп, эките плита бар да. Плита эскереп экен. Буга 65 000 коюлган эле. 60 000, азыр үнөмдөлгөн акчада 14 000 турат. Бул үнөмдөлгөн акчаны эмнеге иштетебиз? Эмне максатта ушул 45 000дик плитаны тандадыңыздар? Ким неме? Тендерчиге алып келип бердик плитаны? Мен өзүм алып келдим. Эмнеге? Себеби ол баягы обналичка кылат экен.